lives left. Ставим казан. Kim bıçakta olsa asal da olsun. Hani kalbini istedi resmen ayağına. Bismillah. Күлазық жазбайсың бір жолы? Білгерге қырғыздардың тамақтары да, жолаушылардың, батырлардың тамағы да. Шылар жазады жақсы жақсы? Ал, етменен жазылады как раз. Ет, бүтем. Да. Ну, я уже
кыргыздар мына чарматта эмес менен өзүң менен койду. Падание точно экен э. Пальчик түшүп калса чабам да э. Красиво чыгарып эле. Бир бирден эмес, экиден кылып эле. Начали. Эч керектер менен жагылбай эле биринчи. Мында чоң эле кешке кирем айдап алган эле.
жақта. Болды одан қасы бөлімі отыр. Болды? Е. Жас алып. Берді. Yeah.